Кескинге Кудайдагы өзү жол бербейт да. Американын кандай фильмдер, клиптери жагат сага? Американ кино фильмдерин көп деле көргөн эмесмин. Көбүнчө кыргыздын жаш тарбия бере турган кинолорун көрүп келем. Жакшы, жаштар сүйлөсүн. Саламатсыздарбы? Биринчиден мен эжекеге дагы кошулуп кетмекмин. Мен эжелерге кошулбайт элем. Өнөтөн кошулбайт элем. Сен эмнесине кошуласың? Кыска нуска. Ооба, жанагында эметип атпайбы? Урлук кылганды, сойгонду, мушташканды неме ошол көргөндө мен ушундай кылбашым керек экен деп оң таасир дагы неме кылат да. Ошол кийин кинонун дагы Кудай дагы өзү ошо неме кылат. Мындай Эмне кылат? жазалайт да ошол адамдычы. Мындай урлук кылганды эле мындай акырында жаман неме болот да. Ушул силердин мектебиңердечи, ушул мектепте баягы батыштын клиптер, музыкаларын коюп, анан баягы майрамдарда эжагайлар ырдап бийлеп жыргашабы? Ооба. Мен айтып кетмекмин. Жаңы жылда мисалы кандай музыкаларды коет? Баягы силер даярданганда ошол батыштын музыкалары менен бийлейсиңер го? Ооба. Туурабы? Ооба. Азыр негизи заманга жараша болуп атат да бардыгычы. Мурунку музыкаларда мындай бийлешпейт да, азыр эч бийлеген көргөн. Эски дал модадан калды, жаң менен жаңланып, Мурунку улуттук бийлерге бийлешет, мындай зарубежный ырларга көп бийлешет да. Атын ким? Акбермет. Акбермет демек ак айткандан так айтты, жаштар сүйлөсүн. Азыр убакыт өтө аз калды, ошондуктан сүйлөгөндөргө берели, жыйынтыктайлы. Жыйынтыктай турган убакыт да келип калды. Убакыт деген ушундай, ташбоор, андыктан кыска нуска ушул батыштын саясаты, клиптери, фильмдери силерге эмнеси менен жагат? Жакса мындай 10 секундтан, жакпаса тигиндей. Макулбу? Сүйлөштүкпү? Анда жаштар сүйлөсүн. Бул тараптан барбы? Саламатсыздарбы? Бизге батыштын кинолорду азыр ушундай жагат жакпайт деп тартуу талкуулап атат. Мен оюмча, албетте батыштын ак менен кара, жаман менен жакшы дайыма бирге жүрөт демекчи. Албетте биз өзүбүз бул кинону көргөндөн кийин бизге жакшы жагын алып, ошо тарбия жагын алышыбыз абзел деп ойлоймун. Бирок азыркы жаштар мода деп ошо кинону көрүп кийинет деп айтышат. Мода деп кино мээңде болбогондон кийин бекер да. Ал моданы сен мода менен адамдар аныктай бите. Бекер болуп калабы, Ооба, мода деп куубастан мээңде болгону өзүңө жарашып турган кийимди кийип, жарашып турган кийимди кийиш керек деп ойлоймун. Сабакты жакшы окуп, өз алдынча болсоң бул да жакшы. Ал эми батыштын жакшы, жаман жактарыны өзүң тандап алсаң деп ойлоймун да. Жаштар сүйлөсүн. Саламатсыздарбы? Мен биринчиден мындай ойго келдим да, батыштын кинолору жакшы жаман болуп турчу. Анын жаман дагы жагы бар, жакшы дагы жагы бар. Биз жаман жагын кууп издебестен жакшы жагын издешибиз керек. Мисалы үчүн Жаман жагы эмне, жакшы жагы эмне? Жаман жактары эми мындай бири-бирине мафиялуу эмелери бар да, жаман жактары. Ал эми жакшы жактары мында маданияты жакшы. Маданияты жакшыбы, Кыргыздыкынан ашып кетеби? Эми ашат дагы деп айтсам болот да. Себеби мисалы үчүн көчөдө кетип атканда өтө алардындай бизде мисалы үчүн бир нерселерден кагаздарды, андай мындай жаман нерселерди көчөгө таштап кете беришет. Ал ошол кинолордон эле мындай байкайбыз да бизчи. Кыргыздын кинолорунда ошондой нерселер мындай сыртта жүргөн адамдар ошондой түшүп калышат да. Бизде ал эми Корея башка эми мамлекеттерде аябай таза, ошо айлана чөйрөсү аябай таза да. Ошол баскан тургандары ошо кинодон деле эме кылып билинип калат да. Ошол таза, жакшы жүргөндөрүнүн маданиятын алсак болот мисалы үчүн. Ал эми жаман жагын кууп эле модасыны, башкасын издеп кетербиз. Ошону мен жыйынтыктап айтар элем. Жакшы жана Корея ушул батышка киреби? Эми кирет. Эми кинолордун эмесинде да. Жаштар сүйлөсүн. Азыр бүт баары башка жактын кинолору жакшы деп атат. Анда силер батыштын киносун жакшы көрсөңөр, кыргыздардын киносун ким көрөт? Рахмат. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, жаштар ойлорун айтууда. Адина айтты, мен Айдинан айтканга эч качан кошулбайм. Батыштын маданияты кыргыздын маданиятынан өтүп кетти деп. Ар кимдики өзүнө ай көрүнөт көзүнө. Биз кыргыз маданиятыбыз бар, бирок ошону колдонуп билбей атабыз.
азыр биз балким урматтуу телекөрүүчүлөр ушул батыштын саясатын, батыштын фильмдерин, роликтерин, клиптерин көрсөк, кыргыздын маданиятын, кыргыздын фильмдерин, жакшы тасмаларын, клиптерин анда тарых музейине сактап койсок деле болчудай болуп калды окшойт. Анда мынакей жыйынтыктоо, урматтуу жыйынтыктоо калды. 2-3 өөгө берели, ошо менен бүтүрөлү. Мына кинолордон батыштын киносу атабыз. Бирок биз жаштар дегенде батыш киносун дегенде негизинен кинолорду мен алгым келет. Батыштын кинолордо менимче жаш өспүрүмдөргө 100% зыян. Ал эми пайдалуу деп 100% пайдалуу деп мына Кореян кинолорун айтып берейин. Ушул жерден кинону атайт кетсем, Жумоң деген кино бар. Мында абдан баланын энеге болгон, үй бүлөгө болгон сабырдуулугу, чыдамдуулугу, адептүүлүгү, үй бүлөнү сактоо, элин сактоо, патриоттук бардыгы абдан камтылган. Бул мындай көрүп отурсаң, Жумоңду дагы бир жолу күмүр деле кылса керек көп жаштар. Жумоңдо менимче бардыгы камтылган ушул. Рахмат. Жаштар, кыска нуска. Жыйынтыктайбыз, Азыр бардык жерлерде эле кыргыздын киносун көрбөй, чет өлкөлөрдүн киносун көрүп атат. Буга мен 100% кошулбайм. Анткени Кыргызстандын кинолоруну көп учурда көрбөйт да. Мисалы үчүн азыр эле жаш балдардан же башка жактан көчөдө жумшасаң, кой мен Чыңгызханды же Жумоңду көрөм деп кетип калат да. Ушуга мен чет өлкөлөрдүн кинолоруга көрүүгө 100% кошулбайм. Анткени алар терс жака бурат. Кошулбайм. Рахмат. Биз мына телевизордон дагы жаштар тарбиялат да. Эртең менен Кыргызстанда көрсөң, эртең менен атыштарды коюп коет да. Жаш балдарыбыз тамдын пушуга барып алып татак деп ошондой оюндарды ойношот да. Ошонун ордуна кыргыздын илгерки кандай жакшына сонун укмуштай кинолору бар да. Ошону которуп койсо болмок дейм. Жакшынакай кинолорду 11-ден 12-ден кийин коюшат да. Аны жаш балдар көрбөйт. Анан эртең менен ушундай чет элдин батыш кинолорун коюп коет да. Ошого жакшына кыргыздын кинолорун койсо деп ойлойм. Кайсы каналдар? Дали ошондой коет да. Аны машиналар уучуп эле укмуш фантастика кылып жиберет. Жакпайбы? Алар жакпайт да. Кыргыздын нукура кыргыз болгондон кийин, кыргыз телевидениясы болгондон кийин кыргыз кинолорун койсо деп ойлойм. Анан кыргыз кинолосун да орусчага которуп коет. Ага да каршы деп ойлойм, каршымын деп ойлойм да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, алайлык жаштар ушундай орусчага дагы, анан сиздер айткандай фантастикага да өтө каршы. Андыктан ойлонуп көрөлү. Мен айтар элем, эгерде өзүңөрдү жакшы жолго баштайын десеңер, анда ыйманга түшкүлө. Себеби мен ыйманга чакырам, ислам жолун жолдойм, дин байрагын тутуп, досторумду коргойм. Аллах бар деп уран айтсам, диним болор түбөлүк, пайгамбардын осуятын бекем кармап жүрөлүк. О досторум, мен силерди улуулукка чакырам, улуулукка биз жетпесек, колдо турсун бул Куран. Бардык элге дааватыбыз, Аллах сөзү максатыбыз, журт үстүндө жайын кышын желбиресин байрагыбыз. Демек бардыгыбыз ыйманда болсок, батыштын кинолоруну көрбөйбүз жана өзүбүздү таза, акыретте дагы жүзүбүз ак болоруна ишенем. Насип. Мына ошол насиптин жакшы ырсаптарынан кийин Кудай буйрса биз бул жакка чакырмакчыбыз. Жусуп уулу Асамидин деген биздин жигитибиз бар, өтө таланттуу, жаш болсо дагы. Буйрса ошонун ырын угуп туруп, анан биздин коноктор, серепчилер жыйынтыктап берет. Азыр жаша чотка, ар адамда сотка, мафонда жакып турдайт машина аяк бошка, шартничи плопка, шашпай бас кнопка, айыл эркек бар айдайт автомат коробка. Жигиттер менен жүрүп атты бүт бәриле. Бул эң жеткен адепсиздик. Анткени адамдын оозунда сөз Кудайдын кулагында дейт. Ой, ыйманга кел, эже сиңдим, байкем ыйманга кел деп айтпасак, адеп акылыңды оңдо деп биз айтпасак, анда биз Аллахтын алдында биз дагы жооп беребиз да. Өзүбүздү өзүбүз оңдошубуз керек да. Эң биринчи өзүбүздү оңдош керек да. Ушундай кыргыздын жигити болсо, ушул кыргыз жигитке турмушка чыкканга даярбызбы? Же Кореяга мындай ниет кылып койдуңуз беле? Ошо Кореяга кетип атканбыз, бирөөнүн карындашы, бирөөнүн эжеси, бирөөнүн жеңеси дегенде, ошону алып калбай кыргыз жигиттери каякта жүрөт? Бир коом өзгөрбөйт дейт. Ал коом өзүнүн ичиндеги кулк мүнөзүн, адеп аклагын өзгөртмөйүнчө дейт да. Ар бир адамдын өзүнүн колунда да келечеги чанын. Мамлекет минтиш керек, мамлекет тинтиш керек дебей, мамлекет мен үчүн эмне кылды дебей, мен мамлекет үчүн эмне кылдым деп жашайм.
ошо 10 жылдык 5 жылдыкта арак ичпейт, азыркы мезгилде арак ичпейт жана мушташы болбойт деп айта аласызбы? Канча деңгээлде айта аласыз ушуну болбойт деп? Бул айтыш жооп бериш ошол. Бирок бул нерсе бүгүнкү күндө Кыргызстанда болуп жаткан бүткүл 10 жылдык, 20 жылдыкты жаап салуу деген радикалдык кадамга жол түртпөш керек. Акырындан ошон үчүн тойлордун баары тыйылган жок. Болгону ичкиликтүү тойлор ичкиликсиз тойго айланып атат. Процесс жүрүп атат. Ошол сыяктуу эле 10 жылдык, 20 жылдыкты ошондой абалдан жакшы бир абалга өзгөртсө болот. Болгону үлгү гана керек да. Азыр ушул мугалимдерге баягы алтын берүү, машина берүү, үй берүү ушундай бир салтка айланып баратат да. Сиздер кандай кылайын деп атасыздар? Бул 10 жылдык, 20 жылдык классташтарды кыйноо эмес, классташтарды колдоо ниетинде болуш керек. Уюштурган нерсемдин мындай айтканда 80% мен көтөрдүм деп эртең мындай өзүнүн авторитети үчүн кылгандар көп да. Ошон үчүн ал бүтүргөн нерселерин өз милдет кылбаш үчүн ошон үчүн бүттүгү бир тең болсо, мен ойлойм ал нерсени чеп коюп болбойт деп салган болбойт. Айрым 10 жылдыктар баягы балдар тоза албайбыз, азыр жаш элемет болуп атабыз десе, жок, силер конокко эле келгиле, кыздар биз өткүзүп берели деген да классташ кыздар бар экен да. Менин окууну бүткөнүмө 2 эле жыл болду. Дагы 8 жыл бар экен. 8 жылдан ушул бардыгын билесиз да, ошондо сиз дагы ошо жолугуп алганбыз. Азыр биздин заманыбызга байланыштуу телефон, уюлдук телефондор чыгып атат. Же болбосо интернет сайттар, ошолор менен да сагынычыбызды жазып турсак болот. Жүзмө-жүз көрүшөйүк десек, Skype деген интернеттин толтура булактары, интернет булактары бар. Сиздин ошол баягы досторуңуз менен Skype'тан сезимдериңиз кандай болот мына көрүшкөндө? Албайт деп ушундай тиянакка келгенде, ошол себептен силер биздин жакшы жагыбызды алышыңар керек, жаман жагыбыздан качышыңар керек, ташташыңар керек. Мейлин буяктан берки сөздөрдү угуп отурдук. Эми ол жерде мен мына жаштарга айтмакчымын. Дайыма өзүңөрдүн салтыңарды, үрп-адатыңарды кыргыздын сактагыла, билгиле, анан диниңерди olsa da көрсөтө жүргүлө демекчимин. Анан баягы тасмалар жөнүндө сөз болуп атат. Ошолордун жакшы жактарын өзүңөргө тарбия катары кабыл алгыла, жаман жактарын көңүлүңөрдөн чыгарып кое бергиле деп айтмакчымын. Бардыгыңарга ак жол, жакшынакай ийгиликтерге жетишип жүрө бергиле. Балдар биздин келечегибиз. Биздин келечек жаштардын колунда. Андыктан жаштар биз бардыгыбыз кыргызбыз. Кыргыз экенибизди унутпайлы демекчимин. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер ушул Чоң Алай районунун жаштарын үнүн уктуңуздар. Албетте, бүгүнкү жаштар эртеңки келечек. Бул Чоң Алай районунда калкы 25 миңден ашык. Ушул жаштарыбыз өзгөчө сиздерге жакшы сүйлөп берди. Ушул батыш кино тасмалары жөнүндө азын-олук сүйлөп берди. Балким ушул жаштарыбыздын да оюн угуп коюңуздар. Анткени бүгүнкү жаштар эртеңки келечек дейт. Бул Чоң Алай районунун жер алтын, Чоң Алай районунун эл алтын. Чоң Алай районунун жаштары сүйлөгөн сөздөрү дагы алтын. Андыктан урматтуу чоңдор, Чоң Алай районунун жаштарынын үнүн угуп коюңуздар. Бүгүнкү ушул сиздер эртеден кечке биздин жаштарыбыздын үнүн уктуңуздар. Эсенгелди уулу Максатбек атындагы орто мектептин жаштары сиздерге сүйлөп берди. Бүгүн сиздер менен айла жок Чоң Алай районунун алтын жергесинен айла жоктон коштошобуз. Кийинки эфирден жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.